Жүрек көйгөйү. Алмазбек Атамбаевты кайрадан тежердам мунасы менен соттон алып кетишти. Экс-президент Алмазбек Атамбаевты кайрадан тежердам мунасы менен алып кетишти. Бул тууралуу Кактус медиа сайтына анын уулу Кадыр Атамбаев билдирди. Анын айтымында Атамбаев ооруп калганын айтканда, экс-президенттин жакындары соттун аймагында болушкан. Аны футболка менен сүйрөп кеткенен кийин жүрөгү дагы ооруп, омуртка оорусу күчөп кеткен. Ошондой эле колу буту уюп калган. Аны улуттук госпиталга текшерүүнү суранабыз деп түшүндүрдү Кадыр Атамбаев. Аларча мамлекеттик резиденциясынын тосмосу бийиктетилип жатат. Бул тууралуу соцтарма колдонуучулары жазып, сүрөт менен бөлүшүштү. Алардын айтымында жумушчулар тосмону бийиктетүү үчүн бир канча катар кыш тезип жатышат. Бул боюнча президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев тосмо коюлгандан бери оңдоо иштери жүрбөгөнүн билдирди. Структураны бекемдөө максатында тиешелүү иштер жүргүзүлүүдө деп айтылат маалыматта. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасындагы кара суу көзөмөл өткөрүү пунктунда жүк ташуучу унаалар чек арадан өтүү үчүн узун кезекте турат. Бул тууралуу Кактус медиа сайтына жүк ташуучулар билдирди. Алар көзөмөл өткөрүү пунктундагы тыгындан улам жүктөр бузула баштаганын баса белгилешүүдө. Буга байланыштуу бийликтен бул кырдаалга көңүл бурууну суранышат. Кыргыз Республикасынын УКМКнын чек ара кызматы жүк ташуучу унаалардын топтолушу, жүк ташуучулардын көбөйүшүнө жана казак тарап унааларды жай өткөрүп жатканына байланыштуу экенин белгилейт. Айдоочулардын жана жүк ташуучулардын Кыргыз Республикасынын чек арачыларына эч кандай дооматы жок экенин белгилешет. Чүйдө канал жарылып, үйлөрдүн короосун суу каптады. Бүгүн 14 апрелде нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Кемин районунун Кызыл Октябрь айыл аймагынын түштүк тарабынан 20 метр куб суу таш аралаш агып келип, каналга батпай, каналдын бетонун жарактан чыгарды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Каналдан ташыган суу Ударник айылынын Ленин көчөсүндөгү үйлөрдүн куроо жайын каптаган. Учурда куткаруучулар мотопомпанын жардамы менен суу толгон эки үйдүн куроо жайын сордуруп, иш чарасын жүргүзүп бүттү. Ошондой эле көчөгө кум шагыл ташы төшөлдү. Табигый кырсыктын кесепетин жоюп, алдын алуу максатында эки жүктөгүч, бир ховом, бир экскаватор тартылып, суунун ногун буруп токтотушту деп айтылат маалыматта. Бишкекте 9 майда жеңиш майрамына карата аскердик парад болбойт. Бул тууралуу Коргоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Анын ордуна Улуу Атамекендик согуштун жеңишинин 77 жылдыгына арналган эскерүү митинги өтөт. А бирок өчпө сотко гүлчамбар коюу, өлбөс полк жүрүшү, жоокер боткосу салттуу негизде уюштурулат. Иш-чарага согуштун жана ооруктун ардагерлери, ардагерлер уюмунун чет мамлекеттердин аскердик дипломатиялык корпусунун өкүлдөрү, ошондой эле борбордун тургундары, коноктору катышат. Буга чейин министрлик 9 майда салтанаттуу аскердик жүрүш өтө турганын айткан болчу. Эске салсак, 2020-2021 жылдары бийлик коронавирус пандемиясынан улам 9 май жеңиш майрамы салтанаттуу белгиленбей калган. Маданият министрлиги өлкө боюнча онлайн өлбөс полк уюштурган. Баасы 14700 доллар. Саламаттыкты сактоо министрлиги кандай унааларды тапшырды? Бүгүн 14 апрелде Ала Тоо аянтында Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев өлкөнүн ар кайсыл аймагындагы медициналык мекемелерге жаңы унаалардын ачкычын тапшырды. Долбоор боюнча жалпысынан 69 Лада Нива унаасы сатып алынган, анын ичинен 17 унаа Бишкек шаарындагы саламаттыкты сактоо уюмдарына бөлүштүрүлгөн, калгандары план боюнча бөлүштүрүлөт. Унаалардын ар биринин баасы 14700 долларды түзөт. Лейлекте милиция күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда.
Кейлекте милиция кызматкерлери тарабынан эки элдин ортосундагы чыңалуу жөнгө салынууда. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда Лейлек районунун Кулуңду айыл аймагына караштуу Максат айылынын Жаңы жер айыл аймагынын Арка 2, Жаштык, Борбордук, Достук айылдарындагы жергиликтүү элдердин коопсуздугун камсыздоо максатында Кыргыз-Тажик өлкөсүнүн ортосундагы Кани-Бадам жолунун боюнда күнү-түнү кайгыл күзөттөр уюштурулуп, милиция кызматкерлери элге түшүндүрүү иштерин алып барышууда. Ошондой эле эки тарап тең кошумча күч каражаттарын туруктуу жайгашкан жерлерине алып чыгуу боюнча көзөмөлдөө иштерин жүргүзүүдө. Азыркы убакта бул аймакта абал туруктуу. Милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Бейшен Алиев. Коронавирустун жаңы штаммы сөзсүз келет. Биз айда жашабайбыз да. Кыргызстанга коронавирустун жаңы штаммы сөзсүз келет. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев Кытайда коронавируска чалдыккандардын саны көбөйүп жатканына токтолуп билдирди. Эгерде биз айда жашаганыбызда ал бизге келбейт болчу деди ал. Анын айтымында саламаттыкты сактоо министрлиги оорулардын агымына 100% даяр. Ой, мой лапушок деп эркелетет. Алымкадыр Бейшеналиев журналистин этика боюнча суроосуна жооп берди. Өкмөт мени карайт, жумушта калтырат. Анткени саламаттыкты сактоо министрлиги жакшы иштеп жатат. Бул тууралуу Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Балким эскертүү, балким сөгүш берет, дагы эле иштей беребиз. Мени бул жерден алса башка кызматым бар, деди ал. Журналист этика боюнча суроо берди. Ал буга: Сен деле күйөң 10 жолу айтса укпасаң, жаман катын деп тилдейт да. Анан мен да 10 жолу айтсам укпай жатса, жаман сөз менен айтсам, бар эле угуп жатышат. Эркелеткенде, ой, мой лапушок деп эркелетет. Ал жакшы сөз да. А этика деген эмне? Сен айтчы деп жооп берди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 14 апрелде Өзбекстан Республикасынын премьер-министринин орун басары, инвестициялар жана тышкы соода министри Сардор Умурзаковду кабыл алды. Мамлекет башчысы Өзбекстан-Кыргызстандын абдан маанилүү тышкы саясий жана стратегиялык өнүктөшү экенин ырастады. Эки бордош элди, көп кылымдык достук жана жакшы коңшулук байланыштары, жалпы тарыхы, маданиятынын, каада салттарынын, тилинин жана руханий баалуулуктарынын жакындыгы байланыштырып турат. Буга байланыштуу Садыр Жапаров Өзбекстан менен мамлекеттер аралык мамилелерди жана көп кырдуу кызматташууну ар тараптуу өнүктүрүүнү жактады. Өз кезегинде Өзбекстан Республикасынын премьер-министринин орун басары, инвестициялар жана тышкы соода министри Сардор Умурзаков мамлекет башчысына өлкө президентинин тапшырмасы менен анын Кыргызстанга сапарын даярдоо максатында Бишкекке келгенин билдирди. Сардор Умурзаков жакшы коңшулук, ишеним жана стратегиялык өнүктөштүк маанайында өзбек-кыргыз мамилелерин жана кызматташуусун мындан ары өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө даярдыгын жана кызыктар экендигин ырастады. Ал ошондой эле өзбек-кыргыз өнүктүрүү фонду эки бордош мамлекеттин соода-экономикалык кызматташтыгын арттыруу үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачарын белгиледи.